Приказ министра МВД, пункт 142. При остановке транспортных средств или иного участника дорожного движения, не дожидаясь выхода водителя, сотрудник обязан подойти к остановленному автомобилю, водителю, поприветствовать, назвать свою должность, звание, фамилию, после чего кратко сообщить причину остановки. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Шалкайда Машбек, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Ичкен жоксузбу, байкеси? Нет. Ошого эле плановый мероприятие, Коопсуз шаар долбоорунун негизинде «Мас айдоочу» деген плановый мероприятие болуп атат, ошого отургуздук. Ошол өзүңүзгө тиешелүү документтериңиз жайында элеби? Конечно. Иә? Конечно. Сиздин сүйлөгөнүңүз жакшы болбой. Конечно. Ошентип эле сүйлөп коюңуз, жайында болсо бара берсеңиз болот. А почему он останавливает меня вот именно вот здесь? Сизди тосуп көрсөттү, сиз ошол өзүңүз токтоп атпайсызбы? Он же показал мне вот здесь остановиться, верно? Именно вот на перекрестке, прямо вот. Смотрите даже. Я стою прямо на перекрестке. Жок, сизге минтип көрсөтүп атат, сиз өзүңүз келип токтоп атпайсызбы жерге. Но он мне Мына тигини тостук, астыга эле барып токтободу. Он же показал мне вот здесь остановиться. Показал? Да. А сизди минтип тосту, тигини да тосту. Ладно, Ошону инспектор. сиз келип өзүңүз токтоп атасыз. Кандай дейсиз? Ладно, я поехал. Тартып, жакшылап тартып болбосун. Я могу ехать? Мен сизге түшүндүрдүм, көрсөтүп коюңуз, документтериңиз жайындабы? Конечно. Бул барбы, баары толукпу? Конечно. Көрсөтүп койбойсузбу? Кээ бирөө без документ айдап жүрөт, аксакал. Инспектор, у вас есть подозрение, то, что у меня без документов еду? Ну, мен сизден подозрение жокмун, сурап атам просточу. Я говорю, отвечаю вам, документы все на месте. Все на месте? Конечно. Как? Сизде ошо баары бар да, ошон үчүн мен ошон үчүн сурап атам, баары барбы, толукпу, айдоочулук күбөлүгүңүз, транспорт? Я вам отвечаю. Все документы у меня на руках, в машине, все на месте. Көргөзгөн жоксуз бирок, туурабы? Нет. Негизи көрсөтүп коюшуңуз керек да, аксакал, көрсөтүп коюңуз. Эсиде толукпу, болду, эч кандай эмебиз жок, сизге претензиябыз жок. Вы хотите сейчас документы проверить? Жок, мен сизге түшүндүрдүм, баардыгы жайында элеби? Конечно. Все, кете бериңиз анда. Все, мейлі. Законопослушный гражданин туурабы? Конечно, обязательно. Ладно. Подозрение кантип алат, подозрение сиз айтсаңыз. Ну, не знаю. Ладно, инспектор, я поехал. До свидания. Все.